Bunu çorga etmem, bunun sortu yem yok. Bu bizim özümden atağa koymam sortunu şu an. Naziров Исамидин тоолу Кыштыт айылынан атайын Жарманкеге дыйканчылык чарбасында өстүрүлгөн түрдүү жана даамдуу алмаларын алып келген. Анын айтымында Баткендин тоолу айылдарында алма жакшы болот. Бирок аны сатууда багбандар чегара маселесине байланыштуу түйшүктөргө дуушар болушат дейт багбан. Алманын азымына сиздерге сунуштап атканыбыз 13 түрү бар. Бирок муну сатууга келгенде азымас кыйналып калатабыз. Себеби биз мына Өзбекстан аркылуу, сок аркылуу өтөбүз дагы алуучу кардарлар барышка мына чегара маселеси өтө кыйнап коюп атат. Ал эми бул асыл тукум пароодасындагы ири мүйүздүү малдар Лейлек районунан алынып келинген. Малды бордоп баккан фермердин айтымында акыркы мезгилде тоюттун баасы өскөндүктөн сандан сапатка өтүп 10 уйдун ордуна бир асыл тукум уйду баккан фермер үчүн үнөмдүү жана пайдалуу. Биздер Лейлекте чөп өтө таңкыз, саман, төлкө саман беребиз. Бул кичине эле жем берсең сүтү дагы көбөйөт экен. 10, 12, 15 литр сүт берет. Өгүз дагы ошонун бири экен. Жакшынакай эт берет. Баксаң базарга өтүмдүү. Муну колдон жасаган, колдон жасаган. Сото мына жерден калып кетеби экен? Сото манадан чыгып барып, манадан барып ояка чыгып. Бул айыл чарба техникасы Баткендеги ойлоп табуучу дыйкандар тарабынан куралып чыккан. Бул техниканын жардамы менен дыйкан күнүнө 50 сотуктан 1 гектарга чейинки аянттагы жүгөрүнү оруп жыйнай алат. Муну Солтонов Рүстөмбек өзү үйдө 1 жыл бою жасаган. Жүгүлүнүн запчастары, Урал мотоциклдин задний мосу колдонгон. Эгерде жүгөрү орто түшүмдүү болсо, бир күндө 1 гектар урат. Жарманкеде улуттук кол өнөрчүлүктүн артынан чакан ишкерликти колго алган атактуу лейлек килемдерин токуган чеберлер да келип, сапаттуу жана экологиялык жактан таза кооз жасалгаланган килемдерин тартуулашты. Ушуга чейин Өзбекстан, Тажикстан менен байланышып ошолорго сатып аттык элек. Анан негизги өзүбүздүн ички кардарларыбыз көп, заказ көп, Кудай буюрса. Азыркы күндө эң жакшы практичный колдонгонго жакшы деген өзүнүн табигый түсү менен согулган килемдер болуп атат. Биз ошону көбүрөөк чыгарып, бардык түрүнөн мына турмуш тиричиликке керектүү болгон бардык түрүнү чыгарып атабыз. Инвестициялык форумдун алкагында өткөн жарманке жергиликтүү тургундар үчүн арзан жана сапаттуу товарларды ортомчуларсыз өндүрүүчүнүн колунан алганга жакшы мүмкүнчүлүк болсо, дыйкандар жана башка ишкерлер үчүн өз продукцияларын элге көрсөтүүгө ыңгайлуу шарт түздү. Улан Маккамбаев, ЛТР, Баткен облусу.